Чычкан кимдерди жактырбайт? Азыр кыскача айтып берем. А сиздер каналга катталып, лайк койгонду унутпайбыз. Кеттик анда. Чычкан жылы туулган адамдар максаттуу, эмгекчил, сарамжал келишип, байлыкка умтулушат. Бир нерсеге аябай берилгенде же чоң сезимге кабылууда гана сарамжалдуулукту унутуп коюшу ыктымал. Ушактап каралоодон кайра качышпагандыктан, алардын достору эмес, жөн гана тааныштары бар. Эч нерседен кем болбоого тырышып, келечеги үчүн дайыма тынчсызданып турушат. Бирок карлыкка камдаган сарамжалдуулугун ак эмгек эмес, куулук менен чогултушат. Өзүлөрү кара күчкө караганда акыл эс жумуштарын берилип аткарышат. Кандай эмесе, жыйынтыкта чычкан жылы туулгандар кимдер менен үй бүлө курууга ыңгайлуу? Уй, коён, ажыдар. Кимдер менен жакшы мамиледе, достукта болушу мүмкүн? Бир гана жылан менен. Ошондо чычкан кимдерди жактырбайт экен? Жылкы менен тоокту. Ой пикир жазып калтырыңыз. Саламатта болуңуздар.